Мен түшүнбөйм деп өкмөткөчү. Ушу бюджетке акча каражат алып келе турган мыйзамдарды алып келбестен кайра акча түшпөй турган мыйзамдарды алып келгенчи. Өкмөт ушу силер макулсуңарбы ушугачы, ушу мыйзамгачы? Бул мыйзам долбоорунун жаңы сунушу өкмөт тарабынан сунушталган. Буга чейин айтылгандай нак эмес төлөмдөрдүн үлүшүн көбөйтүү максатында. Ошо киргизилип жатат. Анда менде суроо бар мындачы. Кегил анда ушул НДСти баарына эле алып салбайлыбы андачы, керек болбосочу. Баарына эле бирдей кылып койбойлубу? Алып салалы НДСтичи, салыгын. Министр мырза, жооп бериңчи. Уважаемый Денис Иванович, НДС является одним из основных источников формирования доходной части по налоговой службе. Мы не можем его убрать ото всех субъектов. Вот вместе с тем, как говорил Толкунбек Сагынбекович, два законопроекта, которые касаются налоговых льгот, в том числе вот по банковскому оборудованию с точки зрения увеличения доли безналичных платежей и по поддержке кооперативов, они были согласованы, и в том числе с Международным валютным фондом. Других пока инициатив по налоговым льготам каким-то у нас нету. И вместе с тем мы вносим предложение, в том числе и по механизму увеличения доходной части. Вот электронная система фискализации, и правительство сейчас работает над другими источниками пополнения доходной части. Болду, ошол эми мына өзүңөр айтып атасыңар, ошол бюджетти толтура турган бул салыктын түрү депчи. Ошондуктан мен да түшүнбөймүн бул. Акчасы бар, төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү бар банктардан биз НДС алабыз деген бул туура эмес нерсе да. Анан эми банкомат деген азыр бул калып атат. Азыр бүгүнкү күндө карточный система кетип баратпайбы? Туурабы? Да, андан көрө ошол система өтпөйлүбү анда? Абсолютно правы, Денис Иванович. И здесь как раз таки речь идет о том, чтобы максимально обеспечить гражданам комфортные условия в регионах к доступу к банковской инфраструктуре, в том числе через терминалы оплаты, в том числе через банкоматы и другие инструменты. Ошол мен да түшүнбөйм, ошондон урматтуу депутаттар, жакшы карап ойлонуп көрүшүбүз керек. Мен бул мыйзамга каршымын. Себеби дегенде бул мына бюджетке акча түшүрбөйт. Андан тышкары ушул мүмкүнчүлүгү бар, акча каражаты бар, алар ошол НДСти төлөсө эле банкрот болуп калбай турган ишканага, бүгүнкү күндө банктарга бул салыкты алабыз деген мыйзам келип атат да. Рахмат.